Лейлекте кылкандуу дан эгиндерин айдап себүү үчүн сапаттуу үрөөн жана куюучу май жетиштүү. Бүгүнкү күндө үрөөн чарбаларда, айыл чарба кооперативдеринде жана жеке адамдарда жалпы 2683 тонна үрөөн даярдалды. 9687 гектар аянтка жаздык арпа үрөөндөрүн себүү алдында турат. Буга кошумча үрөөндөрдү жаңылоо максатында Жайыл районунун 15 тонна буудай жана үрөөн алып келингенин эске алсак, Лейлек районунда кылкандуу дан эгиндерин айдап себүү үчүн үрөөн жетиштүү. Мындан тышкары, мамлекеттик мат резервдер фонду тарабынан дыйкан фермерлерди колдоо максатында жеңилдетилген баада литр 65 сомдон 116 800 литр дизель отуну айыл чарба иштерин ыкчам жүргүзүү үчүн берилген.